Ana gel açsam жолдун баары жаман экен. Бүт компаниялар биригип азыр жолдон дошубуз керек. Бул жекелеп уяттык эмес, эки бакыр, шарат бар бул жерде. Казакмыз, баарыңарды чогултабыз. Өкмөт биз да беребиз акчаны. Но бар биринчи жолдон да алышыбыз керек. Перед тем как запустить комбинат, надо по заработной плате сесть и поговорить. Былтыр биз жаңы ишке келгенде деле ошо инфляциянын эмесинен зарплатаны көбөйткөнбүз дейт да былтыр. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жалал Абад облусунда жайгашкан бир катар алтын кендерине барды. Акылбек Жапаров Иштамберди кенин иштетип жаткан Full Gold Mining Company жабык акционердик коомунун учурдагы ишмердүүлүгү жана өнүктүрүү пландары менен таанышты. Full Gold Mining Company компаниясынын маалыматы боюнча ишканада иштегендердин 91% жергиликтүү тургундар. Министрлер кабинетинин башчысы ишкананын жетекчилери менен пикир алышууда. Жумушчулардын эмгек акысын жогорулатуу, турмуш тиричилик шарттарын жакшыртуу, ошондой эле ишканадагы технологиялык процесстерди өркүндөтүү зарылдыгын белгиледи. Андан соң Жапаров Эти Бакыр Терексай ЖЧКсынын кен казып жаткан Терексай кенине барды. Ал учурда тесттик режимде иштеп жаткан алтын бөлүп чыгаруучу фабриканын ишмердүүлүгү менен таанышып, калдык сактоочу жайларды көрүп чыкты. Министрлер кабинетинин төрагасы ишканада техникалык жана экологиялык ченемдерди сактоо, ошондой эле жергиликтүү калк менен байланыш түзүү жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Золотону извлечем. Анан калганын болсо уже готовая строительная смесь болот. Кирпич жасайбыз, же дагы эмнелер жасайбыз. Плитки делаем. Мраморный крошка кошуп, балким. Экөө чарыса, гранит. Ладно. Давайте, дальше иштегиле.